Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 16 сентябрь 2024 жыл, кечки саат 8:30га карата курс валютарды чогуу көрмөкчүбүз, туугандар. Кандай болуп жатат? Эртең менен бошобой калдык, кечиресиздер. Азыр көргөзүп берем. Оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып, видеого бирден лайк басып кириңиздер. Анда эмесе кеттик, туугандар. Жетиген акча алмаштыруу жайында: бир АКШ доллары 84 сом 50 тыйын, бир евро 92 сом 50 тыйын, бир рубль 0,923, 0,923 тыйын, фунт 105 сом. Азия Трейдти көрөбүз, анын жанындагы кана. Бул жерде доллар 84 сом 50 тыйын, евро 93 сом 20 тыйын, рубль 0,923. Бул жерде рубль 0,922, доллар 84 сом 50 тыйын. Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 84 сом 50 тыйын, евро 93 сом ровно, сатуу 94 сом, рубль 92 тыйын, сатуу 93,5 тыйын, лира 2 сом 20 тыйын, туугандар. Мик KG акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 84 сом 50 тыйын, мынакей. Евро 93 сом, рубль 0,922, фунт бул жерде өзгөрбөй 100 сомдон алып, 120дан сатат, туугандар. Мына Экспо Манейди көрүп алабыз. Бул жерде ылдыйраак болуп турат. Доллар 84 сом 50 тыйын, евро 92 сом, рубль 0,916, фунт 100 сом. Кечки курстар ушундай болду, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Бишкек шаары, Абдрахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көрдүңүздөр, туугандар.